Бүгүн 31 августта Москвадагы кыргыз диаспорасынын жана Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин колдоосу менен элчиликтин имаратында Манасчы Дөөлөт Сыдыковтун 5 күн 5 түн Манас айтуусу башталды. Элчиликтин имаратында салтанаттуу иш-чара өтүп, элчи Гүлнара Клара Самат мекендештерди эгемендүүлүктүн 30 жылдык мааракеси менен куттуктап, Дөөлөт Сыдыковко ийгилик каалады. Москва шаарындагы мекендештер да Манасчыга ыраазычылык билдирип, ак батасын беришти. Дөөлөт Сыдыков узак мөөнөткө Манас айтып, Гиннес рекордтор китебине кирүүгө аракет кылат. Ал Манас айтар алдында президент Садыр Жапаров ага Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамын бергени маалым болду. Эске салсак, Дөөлөт Сыдыков буга чейин 14 саат 27 мүнөт тынымсыз Манас айткан болчу.